Мен айтайын, жакшылап отургула, отуруп алгыла. Бул бизге коюлуп аткан, бийликке коюлуп аткан дооматтардын баардыгы суу кечпеген немелер. Аны жакшы билесиңер. Мына жакында мына шайлоо болгон атат, ошонун астында силер менен жолугушуп кеткен атайын келдим. Кандай айта турган сурооңор болсо, ой мүдөөңөр болсо, айткыла. Ушул жерде ачык эле айтайлык, туурабы? Бир топ иштерди жасап атабыз, кудайга шүгүр, жаман болгон жокпуз. Мына 4 жыл мурда эле көчөлөр бош эле, азыр көчөнүн баары машинага толуп калды, туурабы? Пробка болуп атат. Ушунун баардыгы жакшылык, ушунун баардыгы бекер келип аткан жок, туугандар. Бир топ завод, фабрикаларды куруп атабыз, дагы курабыз. Ошон үчүн жанагы оппозиция дегендин кыйкырып чыккандары бул суу кечпеген нерселер. Айланайындар, келгиле, мында келип отургула. Ким баспайсыңар, мында отурбайсыңар, келип. Бийлик эл менен жолугушпай атат, келбей атат, мүдөөлөрдү укпай атат дейсиңер. Анан кийин келсе, монтип келип туруп, бияка отургулачы, айлана, бияка отурчу, бияка отургула, ушул жака өткүлө мындай. Анан келсе, мынтип келбейсиңер, суроолорду бербейсиңер. Келгиле. Так, аксакал. Башта бирдеңер, кечирип койгула, балам, кичинекей жигит. Жок, убагында келиш керек да мындай неметкенде. Биз да тиякта жумуш көп, кантсе дагы мына келип атабыз, жолукканга аракет кылып атабыз, силердин мүдөөңөрдү угайлы деп атабыз, туурабы? Ооба, туура. Кечирип кой, кичине кемпир кармап калды. Жакшы элеби? Пенсияны убагында алып атасызбы? Алып атабыз, балам, алып атабыз. Жетип атабы? Ооба, жетип атат. А мына ушундай жакшыны жакшы деп айтыш керек, туугандар. Жетип атат. Туурабы? Жетип атат, ашпай атат да, мейли. Ну эми дагы көбөйтөбүз, кудай кааласа. Мына ушул ар кандай мүдөөңөр болсо, айткыла, мына ошону укканы келдик бизчи. Алла ыраазы болсун, алла ыраазы болсун. Кимде кандай суроо, талаптар бар, түшүнбөгөн нерселер болсо, айткыла, келгиле, жооп беребиз баардыгына. Кандайсың? Жакшы, кандайсың, балам, өзүң? Чогулуш болуп атат дейт. Чогулуш болуп жанатан бери мына бала келип. Мунусу ким экен? Неме экен, ого, жогору жактан келиптир. Каякта? Бүт пенсия баарын чечем дейт го. Мүдөөңөрдү угам десем, жоксуңар деп жанатан бери неме дейт. Ой, ырас болбодубу, айланайын? А, келиңиз, кандай? Чогулуш кылып аткан сенби? А, ушу мен как раз эл менен жолугушуп, Жакшы болду. ой мүдөө болсо, айткыла, ошону Ой, угуп. мүдөө көп. Мүдөө өтө көп. Дайының ары чыкпай кетти эле, эмне, шайлоо жакындап калганбы? Жок, биз дайыма эле эл менен жолугушуп, мына бийлик элге жакын болсун. Мен өткөндө да келип таппай кеттим. Айтып, айтып кетип калдым, бирок эч ким уккан жок. Ушуну мен айтайын дедим эле. Айтыңыз, угабыз. Мынабу свет маселеси бу. Во, туура, Жаман туура. чатак. Биздин айыл кышы менен свет көргөн жок. Кандай дейсиз? Вообще көргөн жок эле. Көргөн жокпуз. Көргөн жок. Анын үстүнө мен токтогулдук болом. Так. Именно бизде суу, свет болгон жок. Ошон үчүн келдим да. Эки сөздүн бирөө эле бизге тийип атат. Эмнеге? Уксаңар эле. Угуп атабыз, Эмне угуп атабыз. десе эле, Токтогулда суу жок, Токтогулда суу жок, токтогулдуктар сатып атат, ичип атат. Жаман болуп уялат экенсиң киши, чын. Ооба, туура айтат. Кажаганда ГЭСтин үстүнө барып алып 3 күн кайтардым. Ким сатып атты экен, кармап алайын деп. Биринчи күнү эч ким келген жок. Экинчи күнү жатсам, бир эшекчен бала келди эки фляга артынып. Карап турсам, эки фляга тола суу алып атат. Туура айтат, туура айтат. Төбөсүнө бир урдум. Ооба. Акмак, төк дедим кайра. Туура Чын, айтат. төктүрүп койдум. Кадимкидей толо түштү. Кандайча? Акча кайтарылып келет? Андан да көп интернет. Эч кандай комиссия жок? Ооба, акча кайтарылып келет. Виза карталары боюнча 2% кэшбэк. Интернет көбүрөөк болот. Ай сайын плюс 10 гигабайт. Комиссиялар болсо жөн гана жоголуп кетет. Мой О тиркемесинде О Праймды кошуп алыңыз. 90 күн бою акысыз. О Прайм күн сайын пайдалуу. Үчүнчү күнү бир алты автоматчан солдатты кармап алдым. Сизби? Мен аларды уруштум, акмактар дедим. Ооба. Десем, кайра мага оңураңдашат. Көрсө, алар мени кармап алыптыр да. Кайтарат турбайбы эрин. А, кайтарабыз, кайтарабыз да. Чыны биз, токтогулдуктар, жаман болдук, ушуну ойлоп койгула эле. Туура. Эй, түндүгүңө дагы, түштүгүңө дагы жарык берип аткан үчүн күнөөлүүбүзбү? Эң негизгиси, ушу сизге айтып коеюн деген оюм да, Бишкектен чыккан чоңдордун дагы, Оштон чыккан чоңдордун дагы курсагы да Токтогулдан ачат. Бензини да ошол жерден түгөнөт. Эң туура, ооба. Жаз келери менен эле иш кылмай, жок, конок күтүп эле чычкандын ичинде жүрөбүз. Ооба, туура. Ушуну айтып, бир карасаң, Ошко кошуп коет, бир карасаң, Жалал Абад, бир карасаң, Талас, бир карасаң, Чүй. Өткөндө бирөөнө «Эмне эле бизди ойнотуп атасыңар?» десем, «Ошон үчүн фамилияңар сатылганып да», — дейт атам. Туура айтат. Туура, эми бир эсеби туура, бир эсеби туура, бирок бул маселени биз карайбыз. Жок. Чечебиз. Бери карасаң, чечкенге чейин күйөсүң да киши. Орто жолдо бизде эмне, мынакей, мындан мурда Усубалиев Турдакун аксакал башкардыбы? Башкарды, башкарды, башкарды. Андан кийин ал түндүктөн беле? Ооба. Түндүктөн. Андан кийин Масалиев башкардыбы? А, башкарган, башкарган. Ал түштүктөн беле? Ооба. Түштүктөн. Андан кийин Акаев башкардыбы? Башкарды. Ооба. Мунун түндүктөнбү? Түндүктөн. Ооба. Азыр Бакиев башкарып атабы? Башкарып Ооба. атат. Мунун түштүктөнбү? Түштүктөн. Ооба. Кара башың жуткур очередь менен эле болуп атасыңар го. Туура, аксакал. Чын дей, зээниңге эки жагызычу. Минте берсеңер, мына сага деп, сага да жок, сага да жок деп туруп, борборду Токтогулга апарып алам. Отурасыңар анан күйгөн жериң менен. Орто жол жаман экен, тапыр тупур, тапыр тупур жөө жалаңдап бери өтүп кетишет. Ой, эмне болду, шайлап келатабыз, тапыр тупур, тапыр тупур жөө жалаңдап нары өтүп кетишет. Ой, эмне болду, жайлап келатабыз. Ушуну токтотсоңор болот эле. Аксакал. Ошону айтайын деп келдим. Сиз аябай туура, өтө мындай орчундуу маселени көтөрдүңүз. Мен дайым туура сүйлөйм. Ушул Мен любойнун бетине сүйлөйм. Мына мен сенин бетиңе түстөбөй туруп айтам. Туура. Туурабы? Туура, эң туура. Туура. Сен туура, балам. Аксакал, мына сиздей кишилер бизге керек да ушул. Ушундай чындыкты чыркырата айткан, эчтемеден тайманбаган, баягы узакты көрө билген оратор адамдар бизге как раз керек болуп атпайбы. Сиз ушул бизге өтүп иштеп, кандай дейсиз ушул? Туура айтат, балам, туура айтат. Ой, болбойбу, эмне, сиздей эле адамдар иштеп атпайбы. Пожалуйста. А, мына кол чаап койсоңуздар, мына биздин жаңы. Келиңиз, куттуктап коеюн. Кызмат ордуңуз кут болсун. Мына ошол силердин айылдан өзүңөрдүн балаңар бизге мына ишке отуруп калды. Буюрса, жакшы иштешебиз. Атыңыз ким эле? Абдылда. Абдылда, элге кайрылып бир ооз сөз айтып койсоңуз, азыркы өзүңүздүн айткан проблемаларды чечилиши боюнча кандай кылып чечсек болот, ошону бир ооз. Туура айтат, айт, балам, айт. Тартынбай айт, балам. Туура. Эми. Светти айткын, балам, светти айт. Я вообще куураган киши экенсиң. Свет, кыргыз качан свет менен жашаган? Туура айтасың. Казактар 10 жыл отурган, свети жок. Армения отурган, свети жок. Ничего подобного. Эки сөз, бир сөз, свет өчсө, кайра күйөт. Аманчылыкты тилебейсиңерби? Туура, балам, туура. Суунун баарын, көлдү, суу сактагычты айлана столовый ачып алып, жана менин туугандарым жок кылып атат токтогулдуктар. Туура, балам. Уят да. Аманчылыкты ойлош керек, келечекти ойлош керек. Бүгүн жок, эртең болот. Не дедим? Туура. Туура. Кол чаап койсоңуздар, мына аксакал туура айтты, аксакал туура айтты. Мына ушул. Демек, бул проблема чечилдиби, болдубу, аксакал? Болду, да? Бул Чечилди, мә. Чечилейин деп туруп калдым, мейли эми. Мейли, эми дагы кандай суроолор бар? Айтыңыздар. Көп, айланайын, көп суроолор, көп суроолор. Жок, айта бериңиздер. Менин балам ооруп, кел, айланайын, кел, кел, жакшы. Не болот, не болуп атат? Эми мына жерде бир чогулуш кылып атышат бирөөлөр, келип тааныбайт. Келиңиздер, келиңиздер. Бийликтен келип, бийликтен келип, эмне проблемаңар бар, баарын чечебиз дейт. Кайсысы көрүнбөйт, билбейм, кантип чечет. Жакшы болуптур. Мен бир экинчи суроом бар эле сизге. Так, угабыз, угабыз, айтыңыз, айтыңыз. Бияка чыгып алып сурасам болобу? Сен бейбечерелер микрофонуна келип алып укпайт наркы. Мен өзү кечээ эле келдим. Туура айтат. Россиядан. Мен ошол жакта бизнес кылып жүрөм, анан Ооба, менин балам жүрөт да анан. Көпчүлүгү ошол жакта болуп атат. Мына аксакал, сиз билесиз, э? Ооба, билем, жакшы. Мына бул жерде отургандардын баарынын ар бирин жок дегенде бир үчтөн, төрттөн, почти бир семья полностью эле ошол жакта болуп атабыз. Россиядабы? Эми Россияда болуп атабыз. Менин үйүмөн төртөө кеткен, айланайын, төрт уулум кеткен. Жок, мындай, токтогула, тактап сүйлөгүлөчү, эмнеге кеткен аяка? Ой, эмнеге кетмек эле? Биякта завод, фабрика жабылып калса, иштей турган жер жок болуп атса, кетебиз да. Кыргыздарбы? И. Россияда эмне кылып жүрүшөт алар? Эмне, уга элексизби? Жок. Жок. Канчадан бар аякта? Миллион, миллион, миллион деген почти ушул жакта жүрбөйбүзбү? Укпаптырмын. Ой, мына Красноярскийдин өзүндө эле 42 миңбиз. Өзүбүзчө мектеп ачып алганбыз, кыргыз мектеп, атын Токтогул деп коелу деп калдык жакында. Жалаң биздин балдар окуйт. Новосибирскийде 18 миң. Бул кошуна Алматыда ал 50 миңге жакыныраак болуп атат да. Баарын алып көргөндө көп. Эми талаалап эле тияк жүрөбүз, кичине ушул проблема жөнүндө атайын келип калыпсыз, эми ушуну сурап алайын дедим да. Мындай кылбайлыбы, мен түшүндүм силердичи. Ушул проблеманы мен как раз укпаптырмын да. Бул жөнүндө бизде информация жок экен да. Сиз бизге өтүп иштебейсизби? Ушу миграция боюнча сизге окшогон информацияны билген адам керек эле да. Мен жакшы эле билем, себеби мен канча эмелерди кыдырдым мен. 27 шаарын кыдырып бизнес кылбадым. Так, анда атыңыз ким? Борончу менен. Борончу, Борончу, келиңиз, ушу бизге иштеп, ушул проблемалар жөнүндө айтып деп, мындай проблема, чоң проблема, көтөрүш керек муну. Конечно, чоң проблема да бул деген миграция. Өзүбүздүн Айланайын, балдарыбыз айт. талаалап жүрсө. Ачыгын эле айт, айланайын. Анда Балам, сизге менин үйүмдө төртөө кеткен, бирөө өлүп келди, айланайын. Эми аны айткым Мына келбейт. бул билет го, аксакал айтып атпайбы. Ооба, ошо Россияга кетип бүт. Анда, Мен өлсөм, ким көмөт, билбейм, айланайын. Сиз макулсузбу, кандай дейсиз? Мейли, эми керектүү адам керек болуп атса. Ооба, Конечно. керек болсо Анда айт, куттуктайм. балам, айт. Сизди куттуктайм, кызмат ордуңуз кут болсун. Кол чаап койсоңуздар, куттуктайм. Борончу, ушул проблема боюнча элиңизге бир кайрылып койсоңуз, азыркы айткан нерселер боюнча. Эми мындай да, миграция, балдарыбыз благодаря мына ошо Россияда болгон үчүн биз азыр ушул жерде нормальный оокат кылып атабыз, айтып коеюн, бетиңерге эле айтып коеюн. Ооба, туура айтат. Мына ар бириңердин үйүңөрдө, мына күнүгө, аксакал, Туура айтат, э. ушу Мен почтада, балам кетип жок, банкта айланайын. Очередте турасыз го сиз өзүңүз. Каерде? Туурабы? Акчалайын, Россиядан балдарым салып атат. Анысы Тиги туура. балам бияктан салды, бияктан салды деп күндө эле банкта турасыз, кудайга шүгүр дебейсизби? Менби? Анан балдар тияка кетти, бияка кетти деп эле чуручуну көтөрүп басып жүрөсүз. Качан болсо эле ошо айылда эле сиз ким чурчу десе эле, сиз баштайсыз. Кудайыма шүгүр, мына ошолор болгон үчүн биздин экономика кармалып атат биякта. Балдар ошол жакта иштесин, акчаны бияка жөнөтүп турсун. Бияктан алчу нерселердин баарын алыш керек, аяктан да үй алыш керек, аяктан да мына кыргыздын санын көбөйтүш керек деп биз, карачы, канча жерге чейин кетип атабыз. Ойлонуш керек да. Майли. Анан келип, болбогон нерсе үчүн келип эле чыр чыгарып эле, качан болсо ушундай. Туура, кандай дейсиз? Макул анда. Кандай дейсиз? Макул. Туурабы? Рахмат, кол чаап койсоңуздар, рахмат. Муну бетке айтып коюш керек, аксакал. Ушунун баарын сиз отуруп алып көп жасайсыз. Биздин балдар ояка тентип кетти деп. Биздин балдар тентип кеткен жок. Краснодар деген Кызыл Жар. Биздин тетиги Энесай. Алар эмес, мына биз тентип жүрөбүз биякта. Ооба, туура. Ошону Рахмат, билбейсиң, рахмат, тарыхты, рахмат. Тарых. Рахмат сизге, рахмат. Рахмат. Так, бул проблема чечилдиби? Чечилди, балам. Так, дагы кандай суроолор бар? Эми Айтыңыздар. суроо көп, айланайын. Суроо эми айта берсе. Кандай? Саламатсызбы, жакшыбы? Кел, балам, кандайсың? Жакшысыңбы? Бияктасың болум. Эми мына жогору жактан келип эле баары эле чогулуш кылып атат, анан биздин балдар шайланып алып эле урушуп атат, айланайын. Чогулуш? Чогулуш болуп атат. Эмне болду? Эмне? Собрание болуп атат, айланайын. Эми эл менен жолугуп кетейли деп келип, кандай проблемалар бар, ушуну чечишке жардам берейли деп келип жолугуш өткөзүп атабыз, ошол. Билем, билем. Жакында шайлоо, ошон үчүн алдын ала келип атышат алдыбыздан өтүп. Билбейм, айланайын, ошо шаштырып. Бизде да проблема бар. Так. Айтсак боло береби? Болот, айтсаң, айланайын, ачыгын эле айт. Мындай, эй. Тияка эле бар болуп, мейли, ошол жерде айт. Ошондой эле кылып барайынчы. Ошол жака эле бар. В общем, мындай. Эгемендүү мамлекет болдук деп бөлүндүк, жакшынакай. Өзүнүн эгемендүүлүк Туура колго айтат. тийди дедиңер. Ооба. Мен Жалал Абадта жашайм. Жалал Абадтан болом. Өзбекстан менен границабыз мындай жанаша да, чек арада жашайм. Билебиз, аны билебиз, ооба. А чек ара бөлүнгөндөн кийин өзбек туугандар, алар сразу забор тартат экен, зым тартат экен. А эми өзүнчө мамлекет болгондон кийин чек ара тартат, ооба. Алар алып келип зымды тартты эле, зым менин огородумун ортосунан өттү да. Эмне болуптур эми, ошондой Туура айтат. болгон болсо, ошондой өтөт да, ал бул проблема эмес. Неге проблема эмес? Эй, айланайын, эй, мурдуңарды балта кеспейт, эмне болуптур деп. Эмне болмок эле, үй Кыргызстанда, туалет Өзбекстанда калып кетти. Дарет ала албай атабыз, балам. Туурабы? Эй, айланайын, эй, мен мындай болгону менен күнүгө наркы мамлекетке жети сегиз жолу өтүп турам. Ар бир өткөн сайын алар таможнядан отуруп алып, печать уруп берип, печать уруп берип, паспорт толуп бүттү. Акыры айлам кеткенде, паспорт толуп калгандан кийин топу кийип, топун үстүнөн калпак кийип алып чыгып алдым. Эмнеге? Таможняга барганда топун алып коюп, салам алейкум деп өтүп кетебиз, кайра бери келет, калпак менен кирип кетебиз. Айланайын, эй, үйгө мейман келет экен. Анын паспорту бары болот экен, жогу болот экен. А чоң адамды горшокко отур деп айта албайт экенсиң. Туура айтат. Же ар бир келген мейманга бирден памперс кийгизе албайт экенсиң. Эми, аксакал, мен түшүндүм сиздичи, сиздин проблемада чоң Чек ара экен. маселеси садак болуп атат. Ушул биздин өкмөттө ушул маселе жакшы каралбай атат экен. Сизге окшогон адам керек да, чек араны билгенчи. Кандай дейсиз, ушу бизге өтүп туруп иштеп, ушул маселелерди чечпейсизби өзүңүз? Туура айтат. Иште, балам, иште. Эми мендей адам керек болуп аткан, сурансаңар, иштейбиз, эмне кылабыз? Кол бер, атың ким? Мындайда иште, Тынар балам. менин атым. Тынар, бияка өтүңүз, Тынар. Куттуктап Мына коелу. Куттуктап коелук Тынарды. Кызмат ордуңуз кут болсун, Тынар. Ушул чек ара маселеси боюнча элге бир кайрылып, мына жердештериңерге бир ооз сөз айтып койсоңуз. Чек арадан кыйналдык, балам, ошону айтчы. Булар ким, биздин колдо иштеген балдарбы? А, жакшы. В общем, мындай, чек ара маселеси боюнча. Туура, балам. Эй, Ырысбек. Иә. В общем, бет жок экен, айнанайын, эй, бүт ушу проблеманы сен козгоп атасың келип алып. А, туура айтасың, туура айтасың. Уялбайсыңбы, ата сакал оозуңа бүткенде келип алып туалетти айткандан бу жерден. Аягы да бар эми, аягы. Эй, айнанайын, эй, кыргыз качан туалет менен жашады эле, эй? Кыргыз те илгерде деле кыркырда эле жүргөн. Аягы да бар, балам, ооба. Э, өлүп бара жатсаң, сай жака түш, тыт катарга кире кал, Борончун сарайынын аркасын өтө кал. Уят болот мени келип алып туалет деп бир. Ойлонуш керек мына нерсени. Туура, рахмат, рахмат. Карлык. Так, башка проблема жокпу? Жок, бүттү, айланайын. Бүттү. Дагы кандай айтыңыз азыр. Мен ушул жерде турганда айтып калгам. Анан кийин чечпей кетип калды деп аркаман жазган токтотту. Айланайын, баары чечилди, айланайын. Чечилдиби? Жакшы. Ыраазысыңарбы? Буягына ыраазымын, айланайын. А, рахмат. Анда биздин команда так айтылган проблемаларды чечип туруп, шайлоого кеттикпи? Ооба, давай мындай кылабыз. Анда эмесе, шайлоо деген бул чоң майрам. Баардыгыбыз биз командабыз менен шайлоого кеттик. Анда кабыл алып коюңуздар биздин команданы төмөндөгү ырыбыз менен. Хоп! Эртең шайлоо болот деп кошуналарым сүйүнөт, талапкерден акча алып, таң атканча жүгүрөт. Шайлоо күнү июлга туура тандап койду деп, ким шайланса шайлансын, акча берсе болду деп. Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Кышта элди үшүтпөй, жайда болдук шайламай, Кудай берсе мен турам деп, баары жүрөт жайма жай. Кызматы жок калгандар кыйкырышат шайма шай, бийлик жагы бирге айтып, бирин бири пайламай. Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Келечеги кыргыздын шайлоо менен кысталат. Чыркыратып чындыкты жашап келдик уйпалап. Аз добушту көп дедик, акты кара көк дедик, акылдуусун өткөрбөй, акчалуусун өт дедик. Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Мүйүз чыгат деп жүрүп, айрылбайлы кулактан, сиңип кетип жоголду суулар аккан булактан. Шашылбагыл эртеге, шайлаганда жоону тандап алып, татыктуусун, анан жегин баллону. Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Келечекти ойлосоң, бүгүн бергин добушту. Ары жоктун ишин кылбай, анан жегин союшту. Балдарыңдын келечегин эртең келип тандап ал. Бизнесменим мындай кой, билимдүүсүн шайлап ал. Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Шайлап салсакпы, жайлап салсакпы, акчасын алып алдап салсакпы? Аралаш куудулар тамаша театры. Рахмат.